Assalamu alaikum, hurmatlı menin görüşlerim. Kattaluçlar, bugünkü günde azık-tülük ayvay kımbat bolgonduğuna baylanıştu. Köpçülük uşul arzan azık-tülükti izdep jürgön uçuru. Men hazır uşul jerden, bul jerde arzanıraq may bar eken. Bular siz aytkan aravandık, ha? 5 litr. А наркысы ба? О, жолда турган. А, булар 4 литр ба? Канча сом булар? 480 сом. Наркыларда бардык 4 литрден ба? 4 литр экен, литри. Ал эми баасы 480 сом. Мына ал жерде көрө атасыздар. Аравандан чыккан май экен. Биринчиден жергиликтүү майлар. Ал эми буларчы Өзбекстан ба? Канча пулу? Бул 5 литр 550 сом, а? Бул Өзбекстандын майы, пахта майы деп жазып коюптур. Мунун 5 литри 550 сом экен. Мынодон көбүрөөк алса түшөсүңбү, түшпөсүңбү оптум алса? Азмас түшүп бересиз, а? Мына ушул 4 литрлик 400 сом майларды эгер көбүрөөк ала турган болсо, бир аз түшүп берет экен. Ал эми дарегин айта турган болсом, Ош Кара суу жолунда мына ушул односторонний жол менен келгенде, Нариман айылына жетейин дегенде мына ушул жолдун оң тарабында жайгашкан. Бул жакта ушул дүкөндүн алдында сатылып атат. Эгерде пахта майын ала тургандар болсо, ушул жерге келип алсаңыздар болот. 4 литри 480 сом, ал эми Өзбекстандыкы 5 литри 550 сомдон.